Автор Мухтар Шаханов «Алтын, күмүш жана калай» ырынан Чыңгыз Айтматовго арнаган ыры. Төмөн болуп сырт көркү мазмунунан, бир ыр тозду мезгилдин бастыгынан, мистен куйдук тулкусун улуулардын, жер бетинде алтындын аздыгынан. Да бир обон кулачын жазды мына, көркү төмөн болбогон мазмунунан. Шорпо ичебиз биз калай кашык менен, жер бетинде алтындын аздыгынан. Жадыраган жаңычыл ойдо калып, жарайт эле кетпесек майдаланып. Сары чымчык сан жолу той жасады, булбулдардын аздыгын пайдаланып. Калай өтсө күмүштөн эсирүүдөн, баш тартпадык биз аны кечирүүдөн. Андай болду асылдын аздыгынан, азга зордук жасоонун кесиринен. Жанибек уулу Улукбек. Акындын болсун ырсабы, адамдын кетсин муң зары. Акырет гана үчүн го адамдын дүйнө курганы. 24 акын курагы, өмүрдүн барго сурагы. Жашоодон узап кеткенче ыр жазып эле туралы, ыр жазып маек куралы, көңүлдүн ырга буралы. Жок дегенде төрт саптан ырларды жазып туралы. Сүйүүдөн болуп ырлары, мукамдуу анын ыргагы. Сүйбөгөн жандар билишпейт сүйүүнүн кандай жыргалы. Жакшылыкка дүнүйөм толуп турду, көңүлүм шат, өзүнчө сайран курду. Жааган кар жер үстүн акка боёп, кыш көркөмү кайра эле көөнүн бурду. Ал кезде аз карды да көп көргөнбүз, эсимде, даалай жолу өткөргөнбүз. Биз менен дүйнө чогуу сайран курду, оюндан кайткан кезде тоңуп мурду. Кызык дүйнө мезгилин алмаштыруу, жай, күз, кыш, кайрадан жазга чыгуу. Өмүр суусу өзүңдөн кете электе, бакыт ушул мекенге пайда кылуу.